Бишкекте кечки саат 6 болду. Азаттык радиосунан сүйлөйбүз. Эсенсизби? Ак Калпак күнүңүздөр менен. Бүгүн 5 март, жекшемби, кечки берүүнү мен Сабыравды Момунов алып барамын. Жарым саат токтуруусун темалары. Европа парламентинин төрайымы Роберто Мецола Украинадагы согуш кылмыштарына күнөөлүү адамдар жоопко тартылууга тийиш деп билдирди. Аларда Украина аскерлери Бахмут шаарын коргоону улантууда. Башкы штабтын күндөлүк бюллетенинде бирок Бахмут шаарынын тагдыры эмне болгону айтылган жок. Буга чейин ал жер дээрлик курчоодо калганы маалымдалган. Жогорку кеңештеги эки депутаттын дипломунун маселеси дээрлик бир жылдан бери такталбай жатат. Атайын кызмат депутаттардын диплому жасалмай экенин билдирсе да, чечим чыкпай жатканы түрдүү божомолдор жаратууда. Мамлекеттик кызмат боюнча бар го, 14 күн деген жооп. Эгер такталбай турган маалыматтар болсо анда 14 күн ичинде жооп жазып коюш керек. Ушундай болуп атат, биз дагы карап атабыз дегендей болчу. Facebook'da pikir üçün 5 yıl sottolup kiyin o 300 000 som ayıp minen çıkkan Oğanistan'dık kaçkın Kamran Şenvari milicega karşı prokuratura arızlandı. Kayda gana kayrılbadık. Ayalım bardık çerge vardı. Al erteng minen çıkıp getip keşinde kilet. Arız kağızlarının salmağı ile 30 kilogram bolduk şöyt. Oşun deli alda batkendegi çerilikti birlikten çeçiminin üyücay kuruğa berilgen çerileri mıyzamsız dep tavılgan übrelerden masalesine de toktoloğuz azatlık men kalınız. Азыр болсо Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү акыркы жаңылыктарды Эленора Бейшенбек кызынан угалалы. Рахмат, саламат угарман. Украинанын Запорожье шаарындагы көп кабаттуу үйгө тийген ракеталык чабуулдан наут болгондордун саны 11 кишиге жетти. Бул тууралуу өлкөнүн өзгөчө кырдаалдар кызматы кабарлады. Мерт болгондордун арасында бир бала бар. Куткаруучулар 11 адамды аман эсен алып чыккан. Учурда урандыларды тазалоо, куткаруу иштери уланып жатат. Орусия 2 мартка караган түнү Запорожьеге ракеталык чабуул жасаганда көп кабаттуу үйлөрдүн бири жарым жартылай талкаланган. Полиция буга байланыштуу согуштун эрежелерин жана мыйзам бузуу тууралуу иликтөө баштады. Кремль бул сокууга байланыштуу комментарий берген эмес. Ал арада Кошмо Штаттарынын согушту изилдөө институту орус аскерлери Украинанын Бахмут шаарынын айрым райондорун алууга мүмкүнчүлүгү болгону менен Украина армиясын чегинүүгө мажбурлай албаганын билдирди. Эксперттер жакын арада алар шаарды курчоого ала албайт деп эсептешет. Институттун аналитиктери Украина аскерлерин Бахмуттун оор кармаштар жүргөн аймактарынан чыгарып кетүү үчүн шарт түзүп жаткан болушу мүмкүн, бирок командачылык учурда чегинүү чечимин кабыл алды деп айтууга далил жок деп жазышты. Орусиялык булактар Вагнер тобу чабуул коюу даярдыгынан өткөн бөлүктөрүн салгылашка салып жатканын маалымдады. Украина армиясынын өкүлдөрү шаардагы кырдаал оорлошуп баратканын мойнуна алууда. Ага чейин дээрлик толук талкаланган Бахмуттун вице мэри көчө кармаштары жүрүп жатканын, Орусия шаарды көзөмөлгө албаганын билдирген. Бахмутта учурда 4000 жайкын тургун кала берүүдө, алар жер төлөөлөрдө жашынып жатат жана көп учурда суусуз, жараксыз күн көрүүдө. Президент Садыр Жапаров үйү түрттүрүлүп, 4 баласы менен көчөдө калган келиндин окуясынан кийин Бишкектин Ак Ордо конушуна барды. Бул тууралуу Азаттыкка квартал башчысы Мирбек Осмонов кабарлады. Анын айтымында президент баш прокурор Курманкул Зулушов менен келип, маселелер чечилерин убада кылган. Жер мунапсы боюнча чыккан токтомдун 27 пунктуна жеке менчик ээлери аркылуу дегенди жокко чыгарып беришиңизди суранабыз. Элдер түз суроо берди, ошону ошол жерден эле айтты. Так, ошол пунктту жокко чыгаргылар дагы түз элге эсепти бергиле деди. Үйдүн маселесин чечип беребиз. Бишкек шаарынан квартира бермей болду өзүнүн жеке атынан. Азаттык биринчилерден болуп үйү бузулуп балдары менен көчөдө калган Марал Шаболотова тууралуу материал даярдаган. Келин үйү турган жерди 2012-жылы ишеним каты негизинде сатып алганын, бирок 2018-жылы коңшусу Толкун Самудинова кызыл китеби бар экенин айтып талаша баштаганын билдирген. Жер жогорку сотко чейин жетип, анда Самудинованын пайдасына өкүм чыккан. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги бул өлкөдө кароосуз калган 4 кыргызстандык бала мекенине жөнөтүлөрүн билдирди. Аларды өз өлкөсүнө кайтарууга керектүү бардык документтерди даярдоого көмөк көрсөтүлгөнүн маалымдады. Эми тармактык министрлик кайтып келген балдарды оболуу биологиялык үйлөлөр менен бириктирүү боюнча иш алып барат. Эгерде баланын туугандарын табуу мүмкүн болбосо, асырап алууга берүү маселеси каралат. Былтыр июлда элчилик Орусияда ата энесинин кароосу жок калган кыргызстандык 6 бала мекенине жөнөтүлгөнүн билдирген. 2011-жылдан бери Орусиянын ар кайсы шаарларында кыргызстандык мигрант энелер төрөп, балдар үйлөрүнө таштап кеткен ымыркайларды алып келүү аракети башталган. Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө дээрлик 200 мамлекет 4 мартта кечинде 38 саатка созулган талкуудан кийин
дүйнөлүк океанды коргоо келишимин колдоду. Документке ылайык 2030 жылга чейин океан сууларынын 30% жакыны коргоого алынган акватория болот. Бул өз кезегинде деңиз флора жана фаунасын калыбына келтирүүгө өбөлгө түзөт. Келишимди даярдоого 10 жылдан ашык убакыт кеткен жана бир катар мамлекеттер негизинен балык уулугу берилген квотага байланыштуу талашып тартышып мунасат табылбай келген. Келишимдин негизинде коргоого алынган деңиз аймактары түзүлөт. Ушул тапта океандардын 1.2% гана коргоодо турат. Экологдор акыркы кездери деңиздердеги флора менен фаунанын айрым түрлөрү бир катар себептерден улам жоголуп кетүү коркунучуна кабылганын эскертип, чукул чараларды көрүүгө чакырып келген. Өзбекстанда журналисттер, блогерлер жана жарандык активисттерден турган 40 адам президент Шавкат Мирзиёевке басым кысымга байланыштуу кайрылды. Анда алар чыныгы сөз эркиндигин камсыздоого жардам берүүнү өтүнүшкөн, ачык кайрылууда өлкөдө жабык бирок катуу цензура болуп жатканы жазылган. Мунун алдында бир катар журналисттерге жана блогерлерге куугунтук башталганы, айрымдары камалып басымга кабылганы тууралуу маалыматтар чыккан. Мирзиёев бийликке келгенде сөз эркиндигин камсыз кылуу тууралуу бир катар убадаларды берген, бирок соңку күндөрү медиага карата басым кысым күчөгөнү тууралуу дооматтар көп айтыла баштады. Кыргызстанда 5 мартта Ак Калпак жана Улуттук кийимдер күнү белгиленди. Буга байланыштуу Бишкектин Борбордук аянтында атайын иш-чара өттү. Президент Садыр Жапаров Ак Калпак күнү менен куттуктап, бул дата өлкө үчүн маданий жана руханий мурастарды сактоодо маанилүү экенин белгиледи. Ак Калпак күнү өлкөдө 2011 жылдан тартып бейрасмий белгилене баштаган. 2016 жылы Жогорку Кеңеш атайын токтом кабыл алган. UFC уюмунун аялдар арасындагы эң жеңил салмактагы бир канча жолку чемпиону кыргызстандык Валентина Шевченко мексикалык спортчу Алекса Гроссодон утулуп калды. Ал 4 мартта 8 жолу чемпиондук макамын коргоо үчүн мелдешке чыккан. Таймаштын 4 айлампасында Грассо муунткан ыкма колдонуп Шевченкону таза жеңип алды. Кыргызстандык спортчу буга чейин 26 ирет мелдешке чыгып 22 анын жеңиши менен аяктаган. Атаандашы Грассо 19 таймаштын 16 уткан. Шевченко чемпиондук намын алгач 2018 жылы алган, андан бери чемпиондук корун ийгиликтүү коргоп келген эле. Элдонура Бейшенбек кызы айтып берген бул жана башка кабарлар Азаттык Чекит.org сайтында, ошондой эле биздин тиркемеде жана социалдык тармактагы баракчаларыбызда бар. Эми эртеңки аба ырайы маалымат. 6 мартта айрым райондордо жамгыр жаайт, тоолорго кар түшөт. Абанын температурасы Чүй облусунда түнкүсүн 3-8, күндүз 15-20 градус. Таласта түнкүсүн 1-6, күндүз 14-19 градус. Баткенош, Жалал абадта түнкүсүн 4-9, күндүз 17-22 градус болот. Ысык Көл кылаасында түнкүсүн -2+3, күндүз 8-13 градус. Нарын аймагында түнкүсүн -12-17, күндүз -2+3 градус. Бийик тоолордо болсо түнкүсүн -21 градуска чейин аяз болот, күндүз -3+2 градус. Бишкек шаарында жамгыр жаайт, абанын температурасы түнкүсүн 4-6 градус, күндүз 18-20 градус жылуу болот. Макалаларга өтөбүз. Соңку маалыматтарга караганда Украина аскерлери Бахмут шаарын коргоонду улантууда. Бирок куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын күндөлүк бюллетенинде шаардын тагдыры эмне болгону айтылган жок. Британия чалгын кызматы ишеминин кечинде Украина армиясы шаарга тандалма бөлүктөрүн жөнөтүп жатканы дагы маалымдады. Ал арада Европа парламентинин төрайымы Роберта Мецола Украинадагы согуш кылмыштарына күнөөлүү адамдар жоопко тартылууга тийиш деп билдирди. Украина темасына Прагадан Айнура Жекше кызы токтолот. Украин куралдуу күчтөрүнүн башкы штабы 5 мартта акыркы 24 саатта каршы тарап негизги күч аракеттерин Купянск, Лиман, Бахмут, Авдеевка жана Шахтерск багыттарына жумшаганын билдирди. Маалыматка караганда ал жактарда украин жоокерлери 130 чабуулдун мизин кайтарышты. Кармаштарда 930 орусиялык аскер окко учту. Украин командачылыгы орус армиясы жайгашкан жерлерге 18 сокку урулганын, орусиялык 4 пилотсуз учак атып түшүрүлгөнүн кошумчалады. Азаттык радиосу ал сандарды көз карандысыз булактардан дароо бышыктай албайт. Согуш шартында адатта тараптар өз жоготууларын ачыкка чыгарбайт. Башкы штабтын күндөлүк бюллетенинде бирок Бахмут шаарынын тагдыры эмне болгону айтылган жок. Буга чейин ал жер дээрлик курчоодо калганы маалымдалган. Украина армиясынын өкүлдөрү шаардагы кырдаал оорлошуп баратканын мойнуна алып келатат. Украинанын чыгыш күчтөрү тобунун басма сөз катчысы
Сергей Чреватый 4 мартта CNN телеканалына аскерлер Бахмутту дагы эле көзөмөлдөп жатканын айтты. Азаттыктын Украин кызматынын маалыматына караганда Чреватый Украин аскерлери жапыр чыгарылган жок деп билдирди. Ага чейин дээрлик толук талкаланган Бахмуттун вице-мэри көчө кармаштары жүрүп жатканын, Орусия шаарды көзөмөлгө албаганын билдирген. Бахмутта 4000 жакын тургун кала берүүдө. Алар жер төлөөлөрдө жашынып, айрымдары аман калган үйлөрдө көп учурда суусуз, электр жарыгысыз күн көрүп келатат. АКШ-нын согушту изилдөө институту ишемин кечинде чыгарган маалыматка ылайык, орус аскерлери Бахмуттун айрым райондорун алууга артыкчылыктуу позицияларды ээлегени менен Украина армиясын чегинүүгө мажбурлай алган жок. Эксперттер жакын арада алар Бахмутту курчоого ала албайт деп эсептешет. Институттун аналитиктери Украин күчтөрү аскерлерин Бахмуттун оор кармаштар жүрүп жаткан аймактарынан чыгарып кетүү үчүн шарттарды түзүп жатышы мүмкүн. Бирок Украин командачылыгы учурда чегинүү чечимин кабыл алды деп айтууга далил жок деп жазышты. Орусиялык булактар Вагнер тоонун чабуул коюу даярдыгынан өткөн бөлүктөрү салгылаштарга салынып жатканы маалымдашты. Орусия тарап Бахмут жана анын айланасындагы оперативдик кырдаал тууралуу маалымат тараткан жок. Орусиянын коргоо министри Сергей Шойгу согуш жүрүп жаткан аймакка барып, түштүк Донецк багытындагы чыгыш деп аталган аскер бөлүктөн кабар алганы ишембиде маалымдалган. Жекшембиде эртеңинен орус аскерлери Купянск шаарына сокку урганын, бир киши набыт болгонун, төрөт үйүнө жана окуу жайына зыян келтирилгенин Харьков облусунун башчысы Олег Синегубов Telegram каналына жазды. Анын айтымында алдыңкы күнү түн ичинде болгон аткылоолордон шаарда бери дегенде 5 турак жай, чарбалык курулуштар талкаланды. Көптөгөн далилдерге карабай Москва согуш башталгандан бери жарандык жайларга сокку урбаганын айтып келатат. 4 мартта Европа парламентинин төрайымы Роберто Мецола согуш кылмыштары боюнча элдик конференция өтүп жаткан Львов шаарына барып кетти. Төрайым Украинадагы согуш кылмыштарына күнөөлүү адамдар жоопко тартылууга тийиште билдирди. Киев өнөктөштүрү менен Орусияны жана ал өлкөнүн жетекчилигин соттоо үчүн эл аралык трибунал түзүүнү көздөйт. Украинанын биринчи айымы Алена Зеленска башкы прокуратура орус аскерлери Украин жергесинде жасаган 171 сексуалдык кылмышты териштирип жатканын конференцияда билдирди. 171 выпадок сексуального насильства против украинцев. Башкы прокуратура украиналыктар кабылган сексуалдык зомбулук боюнча 171 фактыны иликтеп жатат жана бул көрсөткүч аялдарга гана тиешелүү эмес. Жабыркагандардын арасында 39 эркек жана 13 жашы жете элек бала бар. Арасында бир бала да бар. Биз бул окуяларды ошол адамдар баштарынан кечиргенде айтып берүүгө күч тапкандыктан гана билебиз. Өзгөчө оккупацияланган аймактарда дагы канчасы унчукпай кыйналып жүргөнүн билбейбиз. Скільки страждають мовчки, особливо на окупованих територіях, ми не знаємо. Ал арада жекшембиде Түркиянын тышкы иштер министри Мевлют Чавушоглу Анкара Орусия Украинага басып киргенден кийин блокадага алынган портордон арпа буудайды экспорттоого жол ачкан демилгени узартуу үчүн аракет көрүп жатканын билдирди. Өткөн июлда Улуттар уюму жана Түркиянын ортомчулугу менен түзүлгөн демилге ишке ашырылып, Украин портторунан дан чыгарыла баштаган. Ноябрда узартылган келишим 8 мартта соңуна чыгат. Орусия өзүнүн айыл чарба өндүрүүчүлөрүнүн кызыкчылыктары эске алынганда гана келишимди узартаарын айтууда. Айнура Жекше кызы, Прага. Азаттыктан уктуруубуз улантабыз. Жогорку кеңештеги эки депутаттын дипломунун маселеси дээрлик бир жылдан бери такталбай жатат. Борбордук шайлоо комиссиясы Фархат Исмаилов менен Фархатбек Алимжановдун мандатына байланыштуу жагдай Билим берүү министрлигинен жооп келгенде караларын айтууда. Министрлик болсо тиешелүү документтер жөнөтүлгөнүн билдирип жатат. Былтыр апрель айында атайын кызмат бул эки депутаттын диплому жасалмай экенин билдирген эле жана бул жаатта бир жаңсыл чечим чыкпай жатканы түрдүү божомолдор жаратты. Сөз Элинура Бейшенбек кызында. Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку кеңештеги Атажурт Кыргызстан фракциясынын депутаты Фархат Исмаилов менен Альянс фракциясынын депутаты Фархатбек Алимжановдун дипломуна байланыштуу Билим берүү министрлигине кат жөнөткөн. Борш айкомунун мүчөсү Узарбек Жылгыбаев аталган министрликтен так эмес жооп алынганын, буга байланыштуу кайта жөнөтүлгөн катка жооп берилбей жатканын билдирди. Бир кат келиптир. Ал катта мындай эч нерсе деле жок, баягы убакыт өткөрбөйлү деп кат берип коюшкан окшойт. Биздикилер бизден кайра кеткен, ай тактап точно бергиле, ооба же жок депчи. Мамлекеттик кызмат боюнча бар го, 14 күн деген жооп. Жарандыр кайрылабы, ким кайрылат, 14 күн ичинде жооп бериш керек да. Эгер такталбай турган маалыматтар болсо, анда ошо 14 күн ичинде жооп
жазып койуш керек. Ушундай болуп атат, биз дагы карап атабыз дегендей кылыпчы. Издеп атабыз, өзү дагы текшерип атабыз дегендей кылыш керек болчу. Улуттук коопсуздук комитети былтыр апрелде эки депутаттын жогорку билими тууралуу документ жасалмай экенин билдирген жана буга байланыштуу Боршайкомго маалымат берилгенин жарыялаган. Жогорку кеңештин расмий сайтында Фархат Исмаилов 2000-жылы Кыргыз Улуттук университетин, андан соң юридикалык академияны бүтүргөнү. Ал эми Фархотбек Аримжанов алгач Ош мамлекеттик университетин, андан кийин президенттин алдындагы башкаруу академиясын аяктаганы жазылган. Улуттук университет Исмаиловду окутпаганын расмий маалымдап, ал эми Ош мамлекеттик университети болсо, Аримжанов диплом алганын ырастаган. Билим берүү министрлигинин басмасөз катчысы Нуржигит Мурзабеков Азаттыкка комментарий берип жатып, аталган окуу жайлардан келген маалымдамалардын негизинде Боршайкомго жооп берилгенин айтты. Дипломдун анык же анык эмес экенин вуздары аныктап берет. Анан биз маалыматты ошолордон алып туруп эле алардын берген справкасынын негизинде биз ЦИКке толтура жолу катты жооп бергенбиз. Эми ошол бизден кеткен каттын негизинде ошол борбордук шайлоо комиссиясы бир бүтүм чыгарышы керек. Бизден кат кетти, эң главный. Калган жагы уже бизде эмес. Деген менен эки депутаттын дипломуна байланыштуу маселеде бир жаңсыл чечим чыкпай жатканын кош стандарттуулук катары испаттагандар дагы бар. Парламенттин мурдагы депутаты Мирбек Мискенбаев буга байланыштуу диплому жасалма деген негизде мандатынан ажыратылган Орозайым Нарматова менен соңку парламенттик шайлоодо жарыштан четтетилген талапкер Рыскелде Момбековду мисал кылды. Ал ошондой эле дипломунан улам чуу чыккан эки депутат бийлик тууралуу сын пикир айтпасын, кемпирабат өңдүү маселелерде колдоп добуш бергенине токтолду. Бийликке керек болуп аткан депутаттар да, ошо кнопка басып аткан депутаттар, кемпирабатка, по-моему, кемпирабатка да голос ойдой эткен депутаттар болуш керек. Тийин бир көтөрүлбөсө азыр бул ишти жабып эле коюшат, эчтеке эле мындай бычкага барып жогорку кеңештин астына жатып алса деле эчтеке болбойт. Ал андай эгер оппозициялы башка бир депутаттар болгондо давно бир күндө алып чал Орозайым Нарматовдун деле алып ошондой кылып бир күндө алып Момбеков деле. Бийлик өкүлдөрү дипломчусундагы кош стандарттуулук тандалма саясат тууралуу дооматтарга комментарий бере элек. Талдоочу Бакыт Жумагуловдун пикиринде ар кандай күдүгөйлөр жаралбашы үчүн чечим чыгаруу тездетилиши керек. Ойлондурат мындай иш аракеттер. Маселе көтөрүлүп аткандан кийин ал аягына чейин кандайдыр бир чечимге келиш керек да. Арасында мындай көп-көп суроолор пайда болот. Булар кандайдыр бир соодолашып атабы же кош стандарттар кошулуп атабы, кандайдыр бир коррупциялык схемалар болуп атабы. Ушул суроолор коомчулукта дагы, мисалы, маалымат каражаттарынын арасында дагы пайда болуп атат. Былтыр жыл башында атайын кызмат мамлекеттик мекеме органдарда иштеген кызматкерлердин дипломдорун жапырт текшерүүнү баштаган жана 3 айдын ичинде бул аяктарын билдирген. Башында текшерүүнүн жыйынтыгы тууралуу маалымат менен маалымат берилип, тизмеде жогорку кеңештин жана жергиликтүү кеңештин депутаттары, президенттин аймактык өкүлү, судьялар, министрлик мекемелерде, күч түзүмдөрдө иштегендер бар экенин билдиргени менен алардын аты жөнүн коомчулукка жарыялаган эмес. Бул жараяндын алкагында Кочкордо дипломуна байланыштуу суракка чакырылган мугалим асынылгандан кийин коомчулукта талаш талкуу чыккан. Элеонора Бейшенбек кызы, Азаттык. Сиз Азаттык радиосун тыңдап жатасыз. Аны бүгүн мен Сабыр Абдымомунов алып баруудамын. Эми күндүн соңку кабарлары кыскача. Украинанын Запорожье шаарындагы көп кабаттуу үйгө тийген ракеталык чабуулдан наот болгондордун саны 11 кишиге жетти. Аларда Кошмо Штаттардын согушту изилдөө институту, орус аскерлери Украинанын Бахмут шаарынын айрым райондорун алууга мүмкүнчүлүгү болгону менен Украина армиясынын чегинүүгө мажбурлай албаганын билдирди. Президент Садыр Жапаров үйү түрттүрүлүп 4 баласы менен көчөдө калган келиндин окуясынан кийин Бишкектин Ак Ордо конушуна барды. Президент башкы прокурор Курманкул Зулушов менен келип, маселелерди чечилерин убада кылып кеткенин Азаттыкка Ак Ордо конушунун квартал башчысы Мирбек Осмонов Азаттыкка билдирди. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги бул өлкөдө кароосуз калган 4 кыргызстандык бала мекенине жөнөтүлөрүн билдирди. Биркен Улуттар Уюмуна мүчө дээрлик 200 мамлекет 4 мартта кечинде 38 саатка созулган талкуудан кийин дүйнөлүк океанды коргоо келишимин колдоду. Өзбекстанда журналисттер, блогерлер жана андык активисттерден турган 40 адам президент Шавкат Мирзиёевка басым кысымга байланыштуу кайрылды. Кыргызстанда 5 мартта ак калпак жана улуттук кийимдер күнү белгиленди. Ошол жана башка кабарлар Азаттык чекит орус сайтында, ошондой эле биздин тиркемеден таба аласыз жана социалдык тармактагы баракчаларга дагы сөзсүз жазылыңыз. Биздин бардык кабарларды, ошондой эле ошо биздин акысыз тиркемени Play Market жана App Store'дан жүктөп алсаңыз, сизге жаңы маалымат же болсо жаңылык чыгары менен сиздин телефонуңузга билдирүү болуп келип турат. Эми Азаттыктан уктуруубузду
улантабыз. Фейсбуктагы пикир үчүн 5 жыл соттолуп, кийин 300 миң сом айып менен чыккан Ауганстандык качкын Камран Шенвари милицияга каршы прокуратурага арызданды. Ал милиция кызматкерлери 15 сааттай суу, тамак бербей суракка алып, кылмышты мойнума алдырууга басым жасашты деп арыз жазды. Учурда башкы прокуратура Ауганстандык качкындын арызы кабыл алынып, текшерүү жүрүп жатканын маалымдады. Али милиция арыз ээсинин дооматына жооп бере элек, Ауганстандык качкындын Кыргызстандагы тагдыры жөнүндө келиштешим Токтосун Шамбетов айтып берет. Здесь меня насильно отобрали сотки. Телефонумду күч менен тартып алышты. Камап өлтүрүп коем деп коркутуп жатышты. Тамак эмес, суу берген жок. Оозум кургап сүйлөй албай калдым. Суу сурасам суу жок деп коюшту. Даратканага сурансам жок отур деп коюшту. Ошентип 15-16 саат отурдум. Аялым астында кыйкырып тургандыктан савашкан жок. Сен орустар жөнүндө жаман сөз жаздың. 6 жылга соттоп Ауганстанга кетиребиз деп коркутушту. Коркутуп шантаж кылышты. Котормочу, жактоочу келгечекти Facebook'тагы пикирди мен жаздым деп мойнуна ал деп коркутушту. Бишкекте жашаган Ауганстандык качкын Камран Шенвари 2020 жылы милициядан кордук көргөнүн айтып жатат. Ага улут аралык кастыктуу кооздуу беренеси менен кылмыш иши козголуп 5 жылга кесилген. Шенвари 2017 жылы Facebook'та жазылган комментарий үчүн кармалган. Орус тилинде жазалбастыгын айткан Ауганстандык качкын фейк аккаунт калтырган пикир үчүн түрмөдө отуруп, ден соолугум начарлады деди. Нет, я вообще не учился здесь. Я только разговаривал, научился, что женой общаюсь дома и на улице. Мен бул жакта окуган эмесмин. Аялым менен сүйлөшкөндө эле үйрөнгөм. Facebook'ta Сириядагы согуш жөнүндө видеого орустар жөнүндө жаман пикир жазылган экен. Мен мойнума алган жокмун. Мен ал пикирди Facebook'ка жазган эмесмин. Өздөрү баракча ачып мага шылтап коюшту. 7 ай түрмөдө отурдум. 4 ай тергөө абагындагы жер төрөдө жаттым. Мен ооруп калдым. Ошол жактан кийин бронхит башталды. Ал жерде дарыланууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Кийин Беловодскийдеги түрмөгө которушту. Шаардык сот дагы чечимди өзгөрткөн жок. Жогорку сот айыппул салды. Мендей качкандан 300 миң сомду жөн эле алып коюшту. 20 жылдан ашык убакыттан бери Кыргызстанда жашаган Шенвари бул жакта металл алып, чет өлкөгө сатып ишкерлик кылчу. Ал Facebook'тагы билдирүү ага байланыштуу кылмыш иши козголуп, түрмөгө отуруп калышын бизнесин тартып алгысы келгендердин амалы деп эсептейт. Макалада Шенвари айтылган адамдардын пикири жок болгондуктан алардын атын ачык жазганыбыз жок. Азыркы тапта Ауганстандык качкын Шенваринин негизги максаты бейкүнөө түрмөдө отуруп 300 миң сом төлөгө мажбур кылган бир жактуу тергөө жүргүзгөн Бишкектин Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн тийиштүү кызматкерлеринин жоопкерчилигин карап берүүнү суранам деген өтүнүчүн коомчулукка жеткирүү. Здоровье у меня хронический бронхит. У меня мокрота и сплю плохо, голова болит. Мен бронхит болуп калдым. Уктай албайм. Түрмөдө дарыланганга мүмкүнчүлүк болгон жок. Азыр Кыргызстанда коопсуз сезбей калдык. Азыр деле басым бар. Кайда гана кайрылбадык. Аялым бардык жерге барды. Ал эртең менен чыгып кетип кечинде келет. Арыз кагаздарынын салмагы эле 30 кг болду окшойт. Бардык жерден арызды кароону баш тартышат. 4 жылдан бери кимдерге кайда гана ыйлабады. Эч ким бизге көңүл бурган жок. Баары каршы болушат. Ушул жерден Шенваринин аялы Линара Мазунова сөзгө кошулду. Мы себя здесь не чувствуем в безопасности, Биз бул жерде өзүбүздү коопсуз сезбей калдык. Мыйзамдар иштеп бизди коргойт деген үмүт жок. Бир күнү күйөмдү камап же Ауганстанга өткөрүп берип салбайбы деген коркунуч менен жашайм. Аны террорист Талибан дешет. Мындай коркутууларды дайым окуп жатабыз. Азыр психологиялык басымга кабылып дарыланып жатабыз. Башкы прокуратурадан Ауганстандык качкындын арызы Бишкек шаардык прокуратурасында текшерилип жатканын кабарлашты. Ал эми Бишкектин Октябрь райондук ички иштер бөлүмү Камран Шенвари боюнча сот чечими чыкканын, анын дооматы боюнча арызданган органдан маалымат алууну сунуштайбыз деген кыскача жооп беришти. 45 жаштагы Камран Шенвари Кыргызстанга 1992 жылы Ауганстандагы жарандык согуштан улам качып келип, бул жактан Бириккен Улуттар Уюмунун качкын макамын алган. Анын атасы жана 3 бир тууганы согушта каза болуп, учурда энеси менен 2 бир тууганы Ауганстанда турушат. Шенвари апасы менен байланышып турат. Да, есть родственники, да, иногда созваниваемся. Туугандар менен кээде сүйлөшүп турабыз. Азыр талиптер толук ээлеп алышты. Ал жакта азыр кырдаал жакшы эмес. Туруктуулук жок. Жаштардын баары качып чыгып жатышат. Келечеги кандай болот билбейбиз. Мен кеткениме 25 жыл болду. Ортодо Англияда 4 жыл жашадым. Ауганстанда баары жакшы болуп кетсе деген кыялым бар. Кансидагы туулуп өскөн мекеним эмеспи? Апам карап калды. Ал Ауганстанда абал тынч эмес. Жакшы жерден орун таап жашады дейт. Апамды сагындым. Шенвари Кыргызстанга 18 жашында келген.
Ал кыргызстандык Линара Мазунова менен баш кошуп, алардын 10-18 жаштагы эки уулу, 17 жаштагы кызы бар. 2000 жылдар үй бүлөсү менен 4 жылдай Англияда иштеп, кайра Кыргызстанга келген. Ал эл аралык уюмдардын каржылык көмөгү менен ишкерлик баштаган. Кыргызстанда ага жарандык берүүдөн баш тарткан. Камалып кеткенден кийин бизнесинен дагы айрылып, киреше улагы жок калды. Учурда үй бүлөсү менен батирде турушат. Токтосун Шамбетов, Азаттык. Эми Баткенден келген баянга орун беребиз. Баткендин Исхак Болоткан айыл аймагында 53 чакты үй бүлө жергиликтүү бийликтин чечими менен үй жайын курууга берилген жерлер мыйзамсыз деп тамыркаларынан айрылып калчудай болуп турат. Жашоочулар арыз жазып кезек күтүп алган участоктору жайыт багытына жер деп табылып, соттон чечим чыкканын айтышууда. Жергиликтүү бийлик болсо өз токтомун мыйзамдуулугун жашоочулардын кызыкчылыгын кароого аракетин баштайт. Эптеп 3 жайлуу болуп Аран маселе жаралган конушка кабарчыбыз Жеңиш Айдаров барып келген. Куплю продаж кылып өткөрүп алган. Халмен айыл өкмөтү башчысы Бекмаматов менен. Нурболот Исмаилов Кадамжайдын мурдагы Халмен, азыркы Исхак Полоткан айыл аймагындагы Ирелеш айылынын тургуну. Орусияда иштеп тапкан каражатына 2017 жылы ушул эле айылдан 2 жер участогун үйү менен сатып алган. Мурдакы ээсинде бардык документтери толук болгон. Нотариустан, мамлекеттик каттоо кызматынан алды сатты кагаздарында жасатып алган. Эми болсо бул жер жайыттын аймагы деп сот чечими менен кайтарылмай болуп жатыптыр. Өкмөт чыгарып берген токтомду. Өкмөт кызыл китептерин бүтүрүп берген. Анан мен сатып алганмын. Сатып алып жашап атсам, эми былтырдан бери монтип сот мод болуп туруп, жерлер эмеге жайытка өтүп атты. Азыр Кадамжайдын соту болуп өтүптүр. Мен 4 күн болду Москвадан келгенме. Баткенден областной сот болуп өтүптүр. Жайытка өткөрүшүптүр уже. Эми бир эле республиканский сот калыптыр жогорку. Адандагын өтсө, анан кийин биз жерлер жайытка өткөт экен. Мисалы ушуга чейин эч ким бир келип туруп, мына жер мыйзамсыз деп айткан эмес. Мен өзүм светтерди тартып келдим. Өзүм зым сатып алдым, сталба сатып алдым, чайнек, майнек бүт бар жогун. Өзүм тартып келдим мына жерге. Сууну өзүбүз мына жерден эл чогулуп, арык салып, ошентип алып келдик. Жашоо үчүн керек, күрөш өтөбүз. Эми келип туруп жерди алып атышат да. Ушул эле айылдын тургуну, жалгыз бой эне Ирода Кыргызова төркүнүндө балдары менен жашоо кыйын болуп, айыл өкмөтүнө арыз жазып 10 жылдан ашык кезек күтүп жер участогуна араң жеткенин айтат. Эми үй курам деп насыя алып пайын түптөгөндө маселе жаралып курулушту токтотуп тургула. Жериңер кайтарылышы мүмкүн дегенде колу сууп турат. Бир үйдө жашайт эдик, анан баягы укаларымдын балдары, анан батышпастан өкмөткө каттаганбыз. Раса каттап арыз жазып ыйлап чыкта барганбыз да, мына ушул жерди, мына курук жерлерди берген. Ошол жерге мен кредит алып фундамент койгонмун. Квартирамды берип, квартира жүрүп атамам өтүп кеткен. Биз кайтке барып кайра эле элек. Азыр мен суранам, Садыр Жапаровго суранамын. Шуну жакшылык эмне жакка эмне кылып бериңиздер. Биз кайтке барып эмне кыла элек? Өкмөткө бардык, өкмөт бердим, мына ыйлап сыктап келдиң, мен эмне кылып берейин деп атат. Арада айылдын ичинде бир эле үй мыйзамсыз делинип сотко каттаса, айланасындагы кол кошуналар да маселе жок болуп турганын айтат. Жергиликтүү Айчүрөк Эшимбекова. Бул жер өкмөт тарабынан берилген бизге. Ушул жер азыр жайыт эсебиге өтүп, айылдын ичинде жашайбыз биз. Жайыт эсебиге өткөрүлүп, сотко чакырылат тынбай. Азыр эми Бишкекте республикалык сотко 20 мартка чакырылып атат. Ушул бүт эле биздин жерибиз кошулуп калган ушул жердечи. Жайыт эмес, мына элдер жашайт бардыгы бул жерде. Үй жайын, жер участоктарын сактап калабыз деп жүргөндөрдүн баарында мамлекеттик каттоо кызматынын актылары, жергиликтүү бийликтин токтом чечимдери, тиешелүү ыйгарым укуктуу кызматтардан талап кылынган кагаздардын баары бар. Өз чечимин, токтомдорун мыйзамдуулугун коргоп, жергиликтүү бийлик буга чейин аракет да жасаган эмес. Айыл аймак жетекчилиги ушул күндөрү жаңыдан кызматка киришип жаткандыктан бул маселе боюнча эми гана таанышып, жергиликтүү бийликтин токтомунун мыйзамдуулугун коргоп, тургундардын маселеси менен алектенебиз дейт айыл аймак башчысы Жыргалбек Дыканов. Ар биринин колунда ошо мыйзамдуу токтом жана мамлекеттик актылар берилиптир. Бирок бул боюнча мен дагы толугу менен карап, бул иштерди мындай чечип, мына элге жардам бергенге мен толугу менен өз күчүм жумшаймын. Бул жерге дагы өзүңүздөргө айтып отурам,
Bugün ikinci iş günüm bolgonduğundan ben sizlere takımda malumat bir albayt ama birok bu ireli yaş ergenek boyunca da ben taktap oluşta bonca ağaç eşkenge ben tiyiştü yüristlerimle, tiyiştü yücelerimle sülöşüm iş alıp bırağız. İskak Bolotkan aylaymağının ireli şahilinin canı konuşunun içinde bir ile kartadağı 20'a jakın üyücay ötkön jıldan baştap, jayet bağıtındağı jerler degen jüyöminen sotko kattap, jer uçastıklarını saktap kalu hareketinde jüret. Aylaymak boyunca mında üylür 50'ge jakın eken aytıldı. Jeniş Aydarov, Azattık, Batken. Бул бардык маалыматтар биздин сайтыбызда жана тиркемеде бар. Бүгүнкү эфирди мен Сабыр Абдымомунов алып баруудамын. Азыр эфирибиз кайра уланат.